Biz maşu sektör 4'tögü oralaşmalarды көрсөтүүнү улам жатабыз туугандар. Буга чейинки чыккан видеодо байкасаңыздар Honda Servo автоунаасы арзан баада чыкты эле. Бул видеодон дагы ошол сыяктуу арзан баада чыгып калышы мүмкүн. Ар кайсы маркадагы унаалар тартабыз. Видеонун аягына чейин көрүп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Жаңы жазылып, жаңы көрүп жаткандар болсо, көрүп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Honda Stream Absolute, жыл 2005, 2 объем, коробка автомат вариатор, басы $5800. Азыр эми ээси жок экен, дөңгөлөктөрү ушундай титан дискада, кышкы. Honda Stream Absolute. Бул жакта ушундай эле оң кулдуу Honda Accord. Жыл 2003-2004 автомат 223 000 км жүрүптүр. Баасы $5900. Азыр эми эси эшигин жаап койуптур. Бул жактагы Honda Servo сол рулду. Электрокөтөргүчтөр. Отуруучу кара түстө кожа, коробка автомат. Азыр эми биягын өтүп маалымат кагазын көрөлү. Жыл 2004-2005. Эки объем. Все родной дейт. Баасы $8800. Мерседес 210. Жакшы болду. Жылы 96, 3-2. Японец. Полный комплектация. $5500. Hyundai Solaris жылы 2014 1.6 автомат 95 000 км жүргөн. Баасы $7700 сурап жатыр. Кузугунда жумушу жок, парктан эки бар. Дөңгөлөктөр кышкы, абалы жакшы. Honda Civic автоунаасы сол рулду 1.7 объемдо. Жылы 2004 1.7 эмес 1.6 экен автомат. $5000. Коробкасы автомат. Рестайлинг. Toyota Ipsum жылы 2002-2004 автомат. Баасы $6500. Салоны. Subaru Legacy BB5 Universal дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонун ачып көрөлү. Пробег 342 000 км жүрүптүр. Жылы 2003, 2 объем, баасы $5800. Toyota Estima 2003, 3 объем, баасы $7300. Үстүндө багажнагы бар. Кузуу жакшы. 3 объем Toyota Estima. Бул жерде Mitsubishi Lancer автоунаасы жылы 2004 1.6. Коробка автомат, трассада расход 5, шаар ичинде 7, 310 000 км жүргөн, баасы $4500. Азыр артын өтүп көрөлү. Кузугунда жумушу жок, жакшы болду экен, Lancer. Улантабыз, бул жерде ушундай эле Mitsubishi Colt автоунаасы, японец, оң рулдуу. Коробка автомат, жылы 2004 1.3, полный провод. Бул жактан дагы бир жакшы балда Mercedes 210. Жылы 2002-2007 автомат комплектация авангард $6888 сурап жатыр. Состояниесі жакшы, пробег 349 000 км жүрүптүр. Toyota Avensis 2003 жылкы 2 объем,
коробка механика, баасы 5800 доллар. Номерин жазып алыптыр. Азыр эсинен номерин сурап көрөлү. Бирок номер жазылып алыптыр айтып коесуңбу? Клиенттер кайсы номерге чалышы керек? Айтыңыз. Мош номерге чалышы керек экен. 0772 22 22 31. Aslında Oşka 706 12 22 31 Beeline 552 31 13 43 деген номерге чалышат. Мунтиру подограф. Мына подограф бар да? Подограф бар. Подограф бар экен. Toyota Avensis. Телефон 0701 Lexus RX 300 0701 11 11. Коробка автомат, жылы 2000, объем 3, 280 000 километр жүргөн, баасы 7,5 000 доллар. Toyota Camry 30-cu кузов, жылы 2000, 2-2-4, 6800 доллар. 6800 доллар. Азыр ушул Камринин салонун ачып көрөлү. Продаю кузов Спринтер 906 модели 2007 года выпуска, объём 2,7, туристический кондиционер, сухая автономная. Бул жерде ушул Honda Fit Ari автоунаасы көрүп турганыңыздардай Армениядан келиптир. Бирок жумуштары бар экен. 2004 жылы, көлөмү 1,5. 3900 доллар. 3900 доллар. Honda Stream. Жылы 2002, 1.7. Автомат 4900 доллар. 1.7 объемды Stream'нин салоны. Пробег канча болуп калды? 175 000 километр жүрүп тур. 845 модель. Стрим бир жети объем. Жакшы болду. 65 на автомашина с моей доплатой до 3000 долларов. Toyota Camry. Рестайлинг 53 кузов, кара түстү. Жылы 2016, 2.5 автомат. 14 000 километр жүргөн. Баасы 13600 доллар. Салоны. Ортонун азыр өтүп көрөлү. Toyota Camry. Улантабыз. Бул жерде дагы бир кара түстө Honda Stream автоунаасы. Жылы 2003, 2 объем, 245 000 километр жүрүптүр, баасы 6000 доллар. Honda Stream, кара түстө. Бул жакта оң рулду Японец Golf 4 автоунаасы. Жылы 2003, 2 объем автомат, 4200 доллар сурап жатты. Ал ичинде ээлери бар экен. Салам алейкум. Пробег канча калды? 311 000 километр жүрүптүр. Соңго эсептегенде канча болот экен? Боло турган баасы. 3800 деп айтам. Долларга эсептегенде 3800 долларга беребиз дейт. Улантабыз. Мерседес 211, күмүш түстө. Жылы 2003, 2.6 бензин, 170 000 километр жүргөн, баасы 7,5 000 доллар. 211 Мерседес салону. Volkswagen Bora, көк түстө. Жылы 2000, объем 2 механика, 3300 доллар. Honda Accord 2009 жылкы, 3.5 автомат, 152 000 километр жүргөн, баасы 9,5 000 доллар сурап жатыр. Эми азыр ээси жок, мен сыртынан көрөйүн. 3.5 объем, 6 цилиндр. Артынкы бамперинде парктроник бар экен. Алдынкы бамперинде парктроник жок. Lexus AS 300, жылы 2002,
Объем 3, автомат 176 000 км жүргөн, баасы 8 000 доллар. Бул жакта дагы бир 30-нчу кузов Toyota Camry автоунаасы соода болуп жатыр. Жылы 2003-2004 автомат 6900 доллар. Салону. Пробег сактан көрсөлөт экен мында. А, бегин бар экен. Азыр өткөрүш керек, азыр көргөнгө мүмкүнчүлүк жок. Бирок батырак тартып өтүп кетиш керек. Subaru Outback автоунаасы жылы 2004-2005 213 000 км жүргөн, баасы 6000 доллар. Ошол номерге чаласыздар. Subaru Legacy Golf 5 2004 жылкы, 2 объем, баасы 5100 доллар. Коробка автомат, без турбина. Toyota Altezza автоунаасы, түсү ак түстө, коробка автомат, жылы жазылмаптыр, 2 объем, 1000 мотор. Баасы 4300 доллар, ушул номерге чаласыздар. Пробег 253 000 км жүргөн. Бул жакта BMW X5 автоунаасы. Жылы 2002, объем 3, бензин, баасы 6500 доллар. Так, салонду ачып көрөлү. Японец Toyota Ipsum автоунаасы, күмүш түстө. Абалы жакшы. Жылы 2004. 2-4, баасы 7500 доллар сатып жатыр. Мына ошол астындагы номерге чаласыздар. Только 4 деген, ошол эске алып коюңуздар. 60-тан ашкандан кийин өчүрө турган кнопкасы бар деп. Toyota Corolla көк түстө. Жылы 2003-18 механика. 7000 доллар. Toyota Corolla Verso. Бул жерде ошол Lexus'тун оң жолдосу японец Toyota Harrier. Жылы 2004, объем 3, автомат 176 000 км жүргөн, баасы 12000 доллар. Задний камера көрсөтөт да? Көрсөтөт. Задний камера көрсөтөт. Toyota Yist автоунаасы, жылы 2003-2005, автомат 5300 доллар.